Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы мекендештер! Сиздер «Эл кабар» каналын көрүп жатасыздар. Биз Оштогу Кулатов кичи районундабыз. Мына бул нерсени сиздерге чагылдырып көрсөтпөсөк болбостур. Бүгүн 24-февраль 2022-жыл. Сиздер бул көчөнү аябай жакшы билсеңиздер керек. Буга чейин унаалар жолдон эки четине туруп, аябай жол тыгыныны пайда кылчу. Азыркы учурда Ош мэриясы дейбизби же кайсы бир жетекчи дейбизби, мына мындай жакшы бир ишти колго алыптыр. Караңыздар, жолдун четине тосмолорду куруп, анын үстүнө ограждение кыла турган кылып, ар 1,5 метрге темирлерди орнотуп кетип, тетиги жогорку тарапка чейин кылып атышат экен. Жакыныраак барайын. Анын ичкерки тарабына жаз жыттанып калды, көчөттөрдү отургузуп баштаптыр. Кантсе дагы жакшы жышан дейли. Ал караңыздар, жогорку тарабына чейин кете берет экен, өйдөңкү тарабына чейин. Абам келатат, абамдан деле сурайбыз, иш жакшы, кызуу дегендей. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Жүрүңүздөр, иш болуп аткан жерге барайлы. Ушундай, туугандар, көчөттөр отургузулуптур, анын ичкерки тарабына лотоктор курулуп, андан ары караңыздар, уже жерге жылуулук келип, чөптөр дагы көгөрүп баштаган. Мунун ичкерки тарабына газон кылган болсо, аябай сонун болуп калат ичкерки тарабы. О, ассаламу алейкум, кандайсыздар, адеңиздер? Каерден экен бу? Тез кабар, Эл кабарынан көрөсүз, аба, адеңиздер? Бизге рахмат. Женештире машин күнләп жашатайлы деп. Машалла. Бул эми мэриянын иши да, туурабы? Мэриянын иши, Женештире основной кылып. Основной. Основной Женештире. Абаларыбыз ушул жерде, туугандар, караңыздар. Бул эми до конца кете береби экен аба? До конца, о, чөйткөгөчө барабыз. Охо, жакшы эле болот экен анда. Гүллөр экиледи, чөптөр чөпүлөдү. Иншалла. Машалла. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Тынчсыздарбы? Туугандар, көрдүңүздөр. Мына жогорку тарапка чейин барат экен, тетиги светофорго чейин, жол чырагына чейин тосулуп, куюлуп бери келатат. Жакшы нерсе. Анан ушинтип аз аздан жылып отурсак дагы кыйла бир жакшы кылып көктөтүп алабыз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар, «Эл кабар» каналын көрүп туруңуздар, «Тез кабар», «Эл кабар» каналдарын дайыма күзөтүп туруңуздар.